Саламатсыздарбы, кымбаттуу мекендештер, борбор калаабыздын урматтуу тургундары! Элибизди турак жай менен камсыз кылуу — бул биздин алдыбыздагы эң башкы артыкчылыктуу милдеттерибиз. Бул багытта өлкөбүздүн булуң бурчунда үй куруу иштери кызуу жүрүп жатканын баарыңыздар жакшы билесиздер. Өткөн жылы коомчулукта келечекке жана бийликке болгон ишенимди бекемдеген «Менин үйүм» мамлекеттик программасынын алкагында борбор калаабыздын Скрябин жана Маликов көчөлөрүндө биринчи этаптагы үйлөр ийгиликтүү бүткөрүлүп, жалпысынан 1059 батир муктаж жарандарыбызга тапшырылган эле. Бүгүн болсо мамлекеттик турак жай саясатынын иш жүзүндөгү жыйынтыгы, аталган программанын кезектеги натыйжасы катары Чыңгыз Айтматов көчөсүндөгү 612 батирлүү заманбап үйдү жарандарыбызга тапшыруу алдында турабыз. Алгач сөзүмдүн башында өзүбүздүн башпаанегибиз болсо деп канча убакыттан бери эңсеп, мамлекетке үмүт артып, сабырдуулук менен кезегин күтүп, мына эми куттуу коломтобуздун ачкычын алабыз деп кубанычтары койнуна батпай турган жарандарыбызды чын дилимден бүгүнкү майрамдык маанайыңыздар менен куттуктап кетейин. Алган үйүңүздөр ак жолтой болсун, ушул жерден агарып көгөрүп, бала чакалуу болгула, көптөгөн ийгиликтерге жетишкиле. Урматтуу мекендештер, Кудай буюрса, эл арасында биримдик, өлкөбүздө тынчтык болуп турса, социалдык долбоор катары саналган бул программабызды мындан ары дагы уланта бермекчибиз. 10 миңдеген жарандарыбыз илгери үмүт менен кезекке туруп, үйлүү жайлуу болсом деп зарыгып күтүп келишет. Алардын үмүт тилектерин аткарганга мамлекетибиздин күчү жетет. Буюрса, 4-5 күндө борборубуздун Маликов көчөсүндөгү 600гө жакын батирди жана жакынкы араларда Жалал Абад шаарында салынган, салынып бүткөн 1500 батирлерди кезекте турган жарандарыбызга тапшырып келем. Алардын да кубанычтарына ортоктош болобуз. Мен турак жайга муктаж болгон ар бир адам үйлүү болсо деп кыялданам, үйлүү болсоңор кубанам. Бара бара андай жарандарыбыздын баарын үй менен камсыз кылууга, Кудай буюрса, жетишебиз. Биз жергиликтүү бийликтердин жана курулуш тармагындагы адистердин, карапайым курулушчулардын талыкпаган мээнети аркылуу мамлекеттик турак жай саясатын жүзөгө ашырабыз. Ошондуктан учурдан пайдаланып, элдин жүгүн аркалаган мындай мээнеткеч кызмат адамдарынын баарына ыраазычылык билдире кетейин. Алгач элде болсун, элде болсо бизде болот деген элибизде жакшы кеп бар. Эми элибиздин көксөгөн максатын ишке ашырып келаткан мамлекеттик ипотекалык компания тууралуу да эки ооз сөз кыла кетейин. Бүгүнкү күндө компаниянын уставдык капиталы 80 миллиард сомдон ашып, Кыргызстандагы жападан жалгыз ири капиталга ээ болгон мамлекеттик компанияга айланды. Бул да болсо мамлекеттин элге болгон камкордугунун далили. Урматтуу мекендештер, ушул жерден бир нерсени баса белгилеп айта кетейин. Кечээ күнү депутаттар мамлекеттик ипотекалык компаниянын жетекчисине суроо берип, ар кандай күмөн саноо дейбизби же ишенбестик дейбизби, айтор жарга такаган суроолорун берип жатканын көрүп калдым. Ошондуктан жалпы карапайым элге түшүнүктүү болуш үчүн толук жана кеңири маалымат бере кетейин. Мамлекеттик ипотекалык компанияда баардыгы ачык. Кезекте тургандар өздөрү онлайн режимде көзөмөлдөп турса болот, ал эми акча каражаттар болсо электрондук көзөмөлдө турат. Эч ким уурдай албайт, уурдаса көрүнүп калат, албетте эки эселеп, үч эселеп кайра кайтарат. Эми ушул жерде батирге ээ болгондордун жарымы алдын ала төлөмү жок, мурдатан эле кезекте турган 25 жылдык мөөнөт менен алып жаткандар турасыздар. Ал эми жарымыңыздар болсо алдын ала 50%ын төлөп, калган суммасын 10-15 жылга алгандар отурасыздар. Мамлекеттик ипотекалык компанияда элибизди турак жай менен камсыз кылууда ар түрлүү варианттар, программалар бар. Мурда бир эле вариант бар болчу. Ал 14% менен алдын ала 30%ын төлөө, калган суммасын 10 жылда төлөп бүтөсүң деген. Болду, өмүр бою ошол батирде жашайсың деген шарт эле. Биз келген кандай жаңылыктарды киргиздик? Мамлекеттик иштерде иштегендерге 4%га, ал эми жеке жактарга 8%га чейин түшүрдүк, алдын ала төлөмү жок 25 жылга бере баштадык. Дагы бир жаңылык: эгер мурда мамлекеттик ипотекалык компаниядан алган батириң үй бүлөңө тардык кыла баштаса, аны кеңейтүүгө мүмкүнчүлүк түзүп бердик. Мисалы, мурда бир бөлмөлүү батир алып, убакыттар өткөндөн кийин бала бакыраңар чоңоюп, ал батириң үй бүлөңө тар боло баштаса, аны кайрадан мамлекеттик ипотекалык компанияга тапшырып, эки же үч бөлмөлүү батирге алмаштырсаң болот деген мүмкүнчүлүк түзүп бердик. Мурда бир бөлмөлүү батирге төлөп жүргөн акчаң толугу менен кийинки кеңейтилген батириңдин төлөмүнө эсеп болуп кете берет. Эми алдын ала 50%ын төлөп алып жаткан жарандарыбызга токтоло кетейин. Мындай мүмкүнчүлүгү бар жарандарыбыз дагы абдан көп экен. Булар мигранттар же катардагы эле өзүбүздүн жарандарыбыз. Ушундай жол менен мамлекеттик ипотекалык компаниядан бир эле жолу батир ала алышат. Депутаттар күмөн санап жатышкандай, кайра кайра бир нече жолу ала алышпайт. Тагыраак айтсам, бүгүн мамлекеттик ипотекадан алган батирди эртең кайра сатып бизнес кыла алышпайт. Ошондуктан булар үчүн дагы өзүнчө программа киргиздик. Алдын ала 50%ын төлөйсүң, калганын 10-15 жылдын ичинде төлөп бүтөсүң деп. Бул илгертен кезекте турган жарандарыбызга тиешеси жок. Булардын алдын ала өздөрү төлөгөн 50% акча каражатын мына ушул эле курулушка жумшап жатабыз. Мына ушул курулуштун 60-70%ын бүтүргөнгө өздөрүнүн эле акчасын колдондук. Бул, албетте, мамлекет үчүн, мамлекеттик ипотекалык компания үчүн жеңилдик болуп жатат. Мамлекеттин эле акчасын колдоно бербей, мүмкүнчүлүгү бар жарандарыбыздын акчасын да өздөрүнө колдонсок болот и колдонуп жатабыз. Бул акча каражаттын баары мамлекеттик ипотекалык компаниянын пайдасына түшүп жатат. Ошондуктан бүгүнкү күндө мамлекеттик ипотекалык компаниянын уставдык капиталы 80 миллиард сомдон ашырдык. Мурда деле карапайым эл үчүн ушул ишти жасаса болот экен да, болот экен эле. Мамлекеттин күчү да, акчасы да жетмек экен. Бирок жасаган эмес, башынан этегине чейин уурулуктар көп болгон. Мамлекеттик ипотекалык компаниянын капиталы дагы 1-2 жылда, Кудай буюрса, 100 миллиард сомдон ашат. Кантип десеңиздер, буга да жооп бере кетейин. Бүгүнкү күндө жеке компаниялар ушундай престиждүү райондордо батирдин бир чарчы метрин 2000 доллардан кем эмес сатып жатышат. Бирок ошол да под ключ эмес, мындай под ПСО деп коебуз го. Кире бериштеги эшигин салып коет, ичин өзүң жасап ал дешет. Биз бүгүн сиздерге берип жаткан квартиранын баасы бир квадрат метри под ключ 850 доллардан. Эмеректериңди алып кирип жашай бер деген сөз. Кантип мындай баага под ключ салып жатабыз? Биз мамлекеттик Кыргыз курулуш сервис компаниясынын жана бирин экин өзүбүз тааныган жеке компанияларды суранып, курулушчу компанияларды бир квадрат метрин Бишкек менен Чүйдө 650 доллардан, ал эми алыскы аймактарда 700 доллардан под ключ салып бергиле деп жалдап салдырып жатабыз. Бул баага башка ири компаниялар, курулуш компаниялары келбей коюшту. Бүгүнкү күндө 650 долларга под ключ эч ким салбайт дешип. Ошондуктан биз мамлекеттик курулуш компанияны жана бир эки жеке компанияны жалдап, Бишкекте 650 доллардан, ал эми аймактарда 700 доллардан салдырып, мамлекеттик ипотекалык компанияга өткөрүп берип жатабыз. Ал эми мамлекеттик ипотекалык компания болсо, үстүнө 200 доллардан кошуп, мына сиздерге бүгүн берип жаткандай 850 доллардан берип жатышат. Ортодогу 200 доллар пайда түздөн түз мамлекеттик ипотекалык компанияга барып түшөт. Ошондуктан мамлекеттик ипотекалык компаниянын кирешеси көбөйүп, 80 миллиард сомдон ашты. Эми азыр курулушту калган курулушту кылган Кыргыз строй сервис менен жеке компаниялар 650 долларга под ключ кура албай калдык. Курулуш материалдар кымбаттап кетти, 700-750 долларга чейин көтөрүп бергиле деп даттанып жатышат. Анткени буга чейин Чүй менен Бишкек шаарында 650 доллар, жогоруда белгилегендей, ал эми алыскы аймактарда болсо 700 доллардан жалдап салдырып келе жатканбыз. Бул маселени өкмөт изилдеп жатабыз, жакын арада бир чечим кабыл алып беребиз. Буга чейин шаардын чак ортосундагы Скрябина көчөсүндө жайгашкан, мурда Максим Бакиевке таандык болгон 1,5 гектар жер тилкесине 539 квартира салып, былтыр карапайым элге үстүнө пайыз кошпостон эле 650 доллардан бергенбиз. Эми мындан ары мейли кайсы аймакта болбосун, Мамлекеттик ипотекалык компания сөзсүз түрдө батирлердин үстүнө өзүнүн пайдасын кошуу менен бүгүнкүдөй берет. Анткени мамлекеттик ипотекалык компания пайда көрүш керек, себеби 20-25 жылдын ичинде сөзсүз түрдө инфляция болот. Ошол инфляцияны мамлекеттик ипотекалык компания кичи шаарларга, региондорго, райборборлорго салынып жаткан батирлердин үстүнө бир аз пайдасын кошуп, ошол пайда менен инфляцияны жаап турушу керек. Эми мындан ары баалар, албетте, өзгөрөт, бирок баары бир деле мамлекеттик ипотекалык компаниянын саясаты карапайым эл үчүн жеке курулуш компанияларга салыштырмалуу сөзсүз түрдө кыйла арзан болот. Анан жогоруда айткандай, под ключ болот. Жакынкы келечекте мамлекеттик ипотекалык компания өз алдынча каржылоого өтүүнү жана өлкөнүн турак жай фондун дагы да кеңейтүүнү максат кылуудабыз. Максатыбыз ийгиликтүү ишке ашса, жарандарыбызды турак жай менен камсыздоодо мамлекеттик бюджетке кошумча жүк келбестен, ипотекалык компания иши туруктуу жана натыйжалуу жолго коюлат дагы, өзүнүн ишин өзү улап кете берет. Урматтуу агайын туугандар, бүгүнкү күндө «Менин үйүм» программасынын алкагында Кыргызстандын баардык аймактарында турак жай курулуштары жүрүп жатканын жакшы билесиздер. Жалпысынан өлкө боюнча 60 миңден ашуун батирдин курулушу башталып, алардын басымдуу бөлүгү активдүү фазада турат. Улам бүткөнүн улам ушинтип тапшырып бере беребиз. Жарандарыбыз өз үйүнө ээ болуп, жашоо турмушун тыңдап алаарына мүмкүнчүлүк берип жатабыз. Ал эми борбор деген борбор экен. Бишкек шаарынын жашоо ыргагы ыкчам, улам жаңылануунун үстүндө болуп жатат. Өлкө аймагынан шаарга агылгандар дагы бир топ экен. Ушундан улам турак жайга болгон муктаждык да чоң. Ошого жараша пландуу курулуш иштери улантылууда. Эртең Мурас кичи районундагы 600гө жакын батир бүтүп жатат. Аларды дагы толугу менен кезекте тургандарга беребиз. Ал жакта жарымын алдын ала төлөгөндөр жок, себеби ал кичи район толугу менен мамлекеттин акчасына курулуп жатат. Биз мындан ары да сапаттуу жана жеткиликтүү үйлөрдү куруп, жарандарыбыздын тилек максаттарын орундатабыз, ага бар күч аракетибизди жумшай беребиз. Бүгүнкү салтанаттын урматтуу катышуучулары, мына бул баарыбыз күбө болуп турган жаңы үйлөр көптөн күткөн жарандарыбызга жылуулук тартуулай турган коломто, ынтымактын очогу, өнүгүүнүн башаты болуп берет деп терең ишенемин. Мамлекетибиздин элге болгон камкордугу, элибиздин мамлекетке болгон ишеними, сый урматы арта берсин. Үй жайлуу болуп жаткандардын чам карагы бийик, босогосу бек болсун. Ак өргөңүздөр.